Турак жай каналы, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Бүгүн 13 май 2025 жыл. Бүгүн биз силерге Ош шаарыбыздын жакшы району, Ошский районунан ЖМ 33 Адан, новостройкадан, 8 кабаттуу, 9 кабаттуу домдун 8 этажынан эки бөлмөлүү, 57 квадрат болгон, ремонттору сонун болгон квартира сатылат. Квартирабыз бышкан кыштан салынган, утепление болгон, андан тышкары локациясы жакшы. Бул домдун, туугандар, бир эле минусу, туугандар, болгон эле газ жок, калган коммуникациялар баардыгы центральный. Азыр биз силерге келүү дарегин айтып өтсөк. Келүү дарегин силерге түшүндүрө өтсөк, мына Ошский райондогу Мажирим талды баардыгыңыздар билесиздер. Мажирим тал бул жакта КФС авто партнер, Максат Авто Дубай деген бул жерде автосалон бар. Мына троллейбустук каттам, бул жерден мына Ошский районго келгениңиздерден бул жака пешой кетесиздер. Бул жактан Разак көчөдөн келгениңиздерде ушул жерден туура жүрөсүздөр. ЖМ 33 А катта чыгып, ушул эшиктен киргениңиздерде толук эки бөлмөлүү квартирабызга киресиздер. Киргениңиздерде эле оң тарапта эшикти ачсаңыздар, бул ажаткана бөлмөсү. Ажаткана бөлмөдөн чыкканыңыздан кийинки анын тушундагы бөлмө бул жуунуп тарануучу бөлмө. Туугандар, азыр свет жок экен, ошондуктан туура түшүнөсүздөр, ремонт болуп жатат экен. Бул жакта Аристон стиральный, бул жакта умывальник. Киргениңизде жагымсыз жыт, ошондойлор жок. Полдору мынандай жыгачтан болгон, ысык, жылуу. Бул негизги биринчи бөлмө, жатакана бөлмө. Жатакана бөлмө дубалга мындай жасалган, өзүнүн раздевательный купе шкафы дагы бар, көзгүсү менен. Булар калыптыр. Бул жактын терезеси ошондо бул жактан Масалиев менен Разаков көчөнү карап калат, келечек тарапты. Күнгөй бет, негизинен жакшы жерде жайгашкан. Ал жактан чыккандан кийинки бул экинчи залы. Зал менен ашкана бөлмөсү ошондо Сулайман тоонун арка тарабын, Керме тоо, жаңы түшүп жаткан базар тарапты карап калат ошондо. Жакшы бул жактан. Бул жактан чыктык, андан кийинкиси бөлмөсү бул ашкана бөлмөсү. Ашкана бөлмө мындай шкафтар баардыгы коюлган. Бул жагында ашкана бөлмө, бул жагы мындай экинчи терезеси. Туугандар, ушундай шаардын ортосунан, жакшы локациядан эки бөлмөлүү арзан баада издеген дос туугандарга ушул видеонун ссылкасын жөнөтүп коюңуздар, лайктардан басыңыздар, комментарийден жазыңыздар, эгер комментарийге жооп беребиз деп маалымат берди, туугандар.